Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 22-май 2025-жыл. Ушул экранда турган эки саан биринчи туут кунажын сатылат, туугандар. Булардын адресин айтсак, Бишкек шаары, Аламүдүн району, село Ленинскийде. Азыр байкеден маалымат алып сурайбыз. Мынакей, үч баш болгону, көрүңүздөр, экөөсү саан экен, туугандар. Мына ушул кунажындан баштасак. Кандайсыз, байке? Жакшы. Жакшыбы? Бул биринчи туут, э? Бул биринчи туут, 8 ай бооз. 8 ай бооз экен. Бою 1,38. Бою 1,38 экен. Мына, туугандар, мындай болгон. Мына желиндери биринчи эле туут экен кунажын. Желин сала баштады. Желин сала баштаптыр. Мынакей, көрүңүздөр, 8 ай бооз дедиңиз, э? Ооба, 8 ай. Мына, 8 ай бооз экен, туугандар, көрүңүздөр. Мына, кимде ким ушундай кунажын биринчи тууттардан издеген болсо, карап көрүңүздөр. Алам дегендер болсо, телефонго байланышып, биринчилерден алып жетишип калыңыздар, туугандар. Баасын айтыңыз ушуну. Баасы буну 190 сурап атабыз. 190 000 сурап атасыз, э? Кеми бар. Кеми болот. Мына, туугандар, мынакей, кеми болот экен. Доставкалары болот, э? Ооба. Ал жана маселе жок, э? Мынакей, жети областтан чалып сурасаңыздар, алам деген бир туугандар. Мына, 8 ай бооз экен. Мына, туугандар, желиндерин да көрүңүздөр, желин коюп коюптур. Мына, шашпай көргөзүп берели айландырып, туугандар. Мына, алысырактан кылып, бирок чоң кунажын экен, э? Мына, телефонго дагы мындай батпай атат да. Андан кийин бул саан экен, э? Бул саан уй. Саан уй, мына. Үчтү тууган уй бул. Үчтү тууган. Тууганына бир ай болду. Бир ай болду, э, тууганына. Азыр 25-23 литр сүтү бар. Мына, достор. Сүтү саап, желиндери бүт баарысы рабочий. Рабочий, а? Кана, саапчы. Төртөө тең иштейт экен, э? Төртөө тең. Выз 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 чыгат го, туугандар. Болду. Мунун аралыктарын карасаңыздар, аябай кенен экен да аралыктары. Аябай Жакшы. сүттүү уй бул. Мына Сүттүү уй экен, э? Каналдары Мына. да ушундай жакшы. Сүт каналдарын көрүңүздөр, мынакей, туугандар. Канча литр берет дедиңиз? 23-25 литр сүт. 23-25 литр сүт берет экен, достор. Мына, үчүнчүнү тууган экен, э? Үчүнчүнү тууган экен. Мына, желиндери аркасынан көрсөтүп коелу. Мынакей. Мына, жем чөптү берсе дагы берет экен да булай, э? Жем чөп берсе, толтурса, сонун берет. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Мунун баасын айтыңыз эми. Мунун баасы 170 000. 170 000 сом. Кеми бар, сүйлөшөбүз. Кеми болот, мына, сөзсүз. 170 000 сом сурап атат байкебиз. Мынакей, ушул уйга саан, желиндерин көрсөттүк, төртөө тең иштейт. Арка жагынан дагы көрүңүздөр, дагы көргөзүп берели. Мынакей. Андан кийин бул уй, туугандар, бул башкача уй го? Бул Порода экен. Россиядан келген уй. Российский деңиз, э? Экини тууган уй бул. Экини тууптур, бирок чоң экен бою. Россиядан келиптир. Азыркы учурда саанбы? Бул саан уй. Саан уй экен, э? Азыр 18 литр, 20 литр сүтү бар. 18-20 литр сүтү бар, э? Бирок өтө бийик уй экен да. Породасы эмне экен мунун? Бул Краснодат деген порода. Краснодат. Машалла, мына, Краснодат деген уй экен. Билгендер болсо, көрүңүздөр. Мынакей, сүт каналдарын да көрсөтөлү. Момундайынан кетиптир го. Төрт эмчеги тең жакшы. Ох, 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 выз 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 чыгап турбайбы, э? Машалла, мына, чыкканын караңыздар, сүттүн чыгышын. Болду, болду, көп саба, убал болуп калбасын. Мынакей, сүт каналын алар. Мына, туугандар, могу карасаңыздар, киндиктери экен бул. Мына, киндиктүү уйлар сүттүү болот дейт го. Мына, бул жагы сүт каналы, достор. Мынандай бойлу. Бою 1,53 бунун. Бою 1,53пү, э? Ошо чоң экен аябай. 1,53 экен, достор, мына. Карап көрүңүздөр, ушундай сандан сапатка порода уйларды алат элем десеңиздер, мына, бир эле баш экен, бирок бул Красный дат деген. Мына, токол. Өтө мындай тегиз экен да. Көрүнүп турат. Мунун баасычы? Бунун баасы 200 000, кеми бар, сурайсыз. 200 000 сом кеми бар. Туугандар, сурайсыздар ал жагын. Эч ким айткан баада саткан эмес. Сүйлөшүп, баалашып, берекесин берсин, анда эки адамга тең. Алган адамга дагы буйрусун дейбиз да. Сизге дагы береке берсин соодаңызга, байке. Ушу үч баш, э, бүгүн? Аха. Үч баш чыгат. Мына, номерлерин коебуз, чалып, сүйлөшүп, алам дегендер чалыңыздар, туугандар, мына. Анда видеону жыйынтыктайбыз, достор. Мал чарбаңыздарга береке берсин, байке, сизге соодаңызга береке берсин. Эгерде кимде ким алса, кимде ким алган болсо, ушул уйларды буйруп, насип кылсын демекчибиз. Мына, бул биринчи эле туут болду, достор. Адрестерин айттык. Жакын жерде болсоңуздар, келип дагы көрсөңүздөр болот. Бишкекте булар.